Мына биз ушу баардык балдардан интервью алган келип атабыз. Жаңы жылга булардын ою кандай, кандай каалоо тилектери бар, персоналга айта турган маал суши бар. Бул жер өзүнчө бир бар да, мындайча айтканда. Ушулардын балдарынан мына бүгүн үч бала келиптир иштегенбиз. Эгер шкафынан сөз алсак, интервью алсак. Руслан, как айтты? Аты Эрланбек, өзү Аксыдан болот. Көп айтат, уктаганда жакшы болот деп. Турганда жакшы, жаман билбейм. Нормально. Туурабы? Неме, эжеке? Бол, биз өзүбүз даярданганбыз, рахмат. Ютубка чыгып кетебиз азыр. Ютубка чыкпайт эле. Ёлканын астында туруп алса кандай? Кыргыз элине. Ёлка. Москвада тренингге коебуз деп талаштык эле, бербей койдук. Ушу бар да бирөө деп. Өзү заводдон экөө чыккан экен мындай ёлка. Бирөө Америкада, Нью Йоркто. Америкада, Нью Йоркто, бирөөсү мына биздин суши барга келди. Азыр эң эле суши бардын старший человеги, мындайча айтканда, орусчасын айтып өткөндө, аксакалы. Аксакалы, аксакал биягы кара сакал, кара сакалдар гана сөз берет. Баштап сөздү аксакалдан баштасак. Очередь менен. Сиздин ушул немелерге болгон каалоо тилектериңизди айтып кетсеңиз, кандай жаңы жылда кандай ой тилектериңиз бар, кандай алдыга койгон максаттарыңыз бар, ошолордун өзүн тааныштырып, мындай анан каалоо тилектерди айтып кетсеңиз, сөз кезеги сизде. Мен жаңы жылда эмне дейт эле? Тартып атырмынбы? Тарт, тарт деп коет. Жаңы жылда эмне дейт эле? Жаңы жылда жакшы жакшы тилектер, жакшы жакшы ойлор, эмне ойлогон болсоңор, ошол ой максаттарыңар ишке ашсын, а? Рахмат. А эмне дейбиз? Ошо дейм, каалоо тилек. Алдыга койгон максат пока жок, эми ойлонобуз, кийин ойлонобуз. Жатып алып ойлонобуз. Жатып алып ойлонобуз. Эч ойлонбогон экен мен ушунда алдыга максат. Бүгүн барып жатып алып ойлонобуз. Кудай кааласа, максат койсом деп деген ойдомун. Анан плюска барып койбойбуз. Февралдарда случайно Кыргызстанга кетпейсизби? Февралда ким айтты? Кудай кааласа, отпускуна алсак, кетебиз деген ой бар. Рахмат, келаткан жаңы жылыңыз менен. Рахмат, Биз менен рахмат. дагы байланышабыз. Рахмат. Келебиз, кудай кааласа. Кеп Сөздүн тургун. кезегин экинчи кара сакалына. Сиз сөздү жогураак. Чекеде. Жок. Ушул немен, мындайча айтканда, кандай десем, Ачкан. Мына барды ачкан бала да. 7 жылдан бери немеде иштейсиз, ушул сериал. Жаңы жылга каалоо тилегиңиз. Давай, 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 давай. Массив. Ос болот. Ос постоянно көрбөй жүрө түшүп. Ошол пока пауза. Кете алам. Рекламный пауза. Сизге кайсы эң жакшы порошок? Кайт колдонгула. Кайт колдонуңуздар. Биф өтө жакшы. Спасибо. Жана суроо. Сизге суроо. Алдыга койгон максаттарыңыз. Алдыга койгон максат обед ичип алсамбы дедим эле. Максат. Алдыга койгон максат ушу обед ичип алайын дедим эле. Кандай дейсиң? Обед Ошо. бербедиңиз. Обед бериле элек. Обед ушу постоянно төрт беште. Мен азыр аяк жактан сураштырып чыктым, анан эң эрте берилген обедиңер канчада десем, саат 5те деп айтышты да. Дагы чейин анча мынча жеп алабыз. Рекламная пауза. Гол жасаган катечтен. Так, суши бардын мастери ушу бренд шеф деп койсогон болот. Бренд шефтен кийинки бирок. Бир болуш үчүн дагы бир 20 жыл барбы дейм. Минимум. Минимум. Бирок качественный кылат да, көрдүңбү, ролдун оролушу башкача. Төрт бурчтук кылып. Төрт бурчтук, квадрат. Эки жолу колун кесип алды, раздачада турган адам бурчу менен эки жолу кесип алды. Нурик деген балабыз иштейт. Көрүп атабы? Болду. Кырлары чыгып эле. Кыргын раздачада турган адамга айтып коебуз, этият болуп неме кылгыла деп. Суроо да: ушул бала бир роль жасаганына канча убакыт кетет экен? Ушул бала жасаса, 15 мүнөт убакыт кетет. Не номерим өзүм билейин да, телефондо мен деп жазып койгом. Ол телефон немеде да, складта деп койдум, немеде, раздевалкада. Дозвон өзүм башынан сурооду укпай калдым. Ушул бала бир роль жасаш үчүн канча мүнөт убакыт кетет болгон бир ролду? 15 мүнөт, 20 мүнөт? Жок, 15 мүнөттө, 15 мүнөттө бул бала сөкүлүшкүнө деген немебиз бар, цех, ошону берет анан. До отдача. Кандай до отдача? Полный берип коебу? А, ооба, конечно, полный берет. Анан жарым берип, жарым токтотуп коет. Жок, кесишин ойноп кесет. Раздачада турган бала раздачада ушак турат. Бул баланын нациясы кандай? Эмнеси? Нациясы. Кыргыз, накта кыргыз. Анан Ушу. Баардыгы эле келип алып, монгол, монгол дешет. Ал монгол деген, ал кличкасы. Кличка. Мындай эле ата көзү. Жакшы барбыз. Бияк ушу биздин немелер, официантка кыздар болот. Биз эң сулуун тандап алабыз. Бул жерде кастинг болот бизге. Суши барда кастингден өткөнү, анан аяктан. Сиздер кастинг жарыялайсыздар, анан алардан баягы эң сулуун тандап. Эң сулуун алабыз. Кайсы графта? А, нормальный. Башка ресторанга өтпөй калса, анан ушул жака кастингке келсе болот. Самый Сен обязательно өтүп кетет. Самый красивая. Бизде. Я поняла, спасибо. Понятно. Ее тоже снимите, что видно было. Да. Махаем руками. Все. Рахмат сиздерге. Жаңы жыл, жаңы дагы бир неме да, жаңы жыл келип калган, эстен чыгып кеткен экен. Бүгүн эске түшүп калып, мына үйгө койдук баардыгын, елкаларды. Салют? Слушай, я не поняла. Анан баарынан мындай шашлык сиздер ал кандай шашлык? Ал эми праздник, подарка кылып биздин шеф поварыбыз алып келип берди. Жакшы шеф поварыңыздар. Шеф повар. Шеф повар тартып коюңуз. А эми деп эле болот. Саша. Ну ты глянь. Все-таки я была права. Рахмат сиздерге ушунчалык сиздерден ишиңиздерди иштеп жүрө бериңиздер, жаңы жылыңыздар менен. Сначала со второй. Рахмат, келиңиз. Реклама. Сайт жакшы, хорошо.